Сагынбаев. Кол тийбестиги алынгандан кийин Атамбаевке иш козголушу мүмкүн. Бир катар кылмыштар боюнча экс-президенттин мурунку кызматкерлери айыпталууда. Кол тийбестиги алынгандан кийин экс-президент Алмазбек Атамбаевке кылмыш иши козголушу мүмкүн. Бул тууралуу маалымат жыйынында Коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев билдирди. Ага иш чарада Атамбаевке кылмыш иши козголушу мүмкүнбү деген суроо узатылган. Сагынбаевдин айтымында мурунку аткаминерлер айыпталып жаткан бир топ кылмыш иштери бар. Айрымдары сотко өткөн. Эгер сот жүрүшүндө түз же кыйыр көрсөтмөлөр болсо, кылмыш жоопкерчилигине тартылат, деди катчы. Ал бирок мындай жагдай Атамбаев кол тийбестик макамынан ажыратылгандан кийин гана болушу мүмкүн экенин эскертти. Кожобек Рыспаев, Эркиндик бульвар иткана болуп калды. Эркиндик бульвары эркиндик эмес эле иткана болуп калды. Мындай пикирди депутат Кожобек Рыспаев бүгүнкү 7 февралда болуп жаткан парламенттик жыйында билдирди. Эртең менен эрте саат 7:00'де паркты аралап бассаң, адамдардан иттер көп. Маданият тууралуу сүйлөп жатабыз. Адамдар иттерине каргы таппай эле жетелеп жүрүшөт. Көрүнгөн газондорго барып булгап жатышат алар. Ал жерден мектеп окуучулары өтөт, жаш балдар ойнойт. Илгери ит атарлар иттерди тазалап барып турчу эле. Азыр контролдогон эч ким жок. Мэрияга ушул боюнча тапшырма берсек, деди депутат. Кожобек Рыспаев ошондой эле иттер жугуштуу ооруларды дагы жуктурушу мүмкүн экендигин белгилеп, башка адамдар коркпой сейилдеши керектигин кошумчалап өттү. Соц тармактар аркылуу элди бөлгөндөр 10 жылга чейин эркинен ажыралат. Акыркы кездери социалдык тармактарда ар кандай фейк аттарга жамынган колдонуучулар ачыктан ачык элди бөлүп, аймак аралык кастыкты козотууда. Кыргызстанды облус район ал эмес түндүк түштүккө бөлүп, тынч жаткан элге бүлүк салып, жалпы улуттун ынтымагына доо кетирүүдө. Мындай багытта активдүү иштеп жаткан бир топ жалданма троллдор бар экени, алар экс-президент Алмазбек Атамбаев тарабынан каржыланары белгилүү боло баштады. Кыргызстандын кылмыш жаза кодексинин 313 беренесинде улуттар аралык, аймактар аралык кастыкты козуткан иш аракеттерге карата кандай жаза берилери так көрсөтүлгөн. Анда массалык маалымат каражаттары аркылуу же интернет айдыңда айтылып улуттар аралык, расалык же аймактар аралык кастыкты козутуп пропагандаларга 3 категориядан эркинен ажыратуу каралары жазылган. Ал эми ошондой эле аракеттерде күч колдонуу, топтолгон адамдар менен жасоо болсо, анда ал 4-чү категориядагы эркинен ажыратууга жатаары жазылып турат. Ал эми 3-чү категория боюнча эркинен ажыратуунун мөөнөтү 5-7 жыл. Улуттун ынтымагына улуттуу доо кетиргендер болсо 10 жылга чейин камалат.